Ким менен дос болбоңуз же болбосо өзүңүздү же сиздин досуңузду чыныгы дос экенин ушул үч жерден билсеңиз болот. Эң эле биринчиси, ошол досуңузга өзүңүздүн абийириңизге кандай этият болсоңуз, өзүңүздүн абийириңизди кандай сактасаңыз, досуңуздун абийирини ошондой сактасаңыз, демек, сиз достугуңузда чынчыл, чындап доссуз. Экинчиси, досуңузга болгон мамилеңизде эч кандай сыр сактабастан, ага айтпай койбостон, ачык айкын сүйлөшө алсаңыз, сырыңызды айтпай койбой, ар дайым ачык сүйлөшө алсаңыз, демек, сиз чыныгы доссуз. Ал эми үчүнчүсү, сизге өтө муктаж болуп турганда, сизден гана жардамды күтүп турганда, бала чакаңыздын, үй бүлөңүздүн, бир туугандарыңыздын акысына караганда ошол досуңузга жардам берүү алдыда турган болсо, күчтүүрөөк болуп турган болсо, демек, сиз достугуңузда чынчылсыз, чындап доссуз. Демек, ар бирибиз достугубузда мамилебизди карайлык: чындап доспузбу же болбосо сыртынан эле айтылган доспузбу?